Şet ölkede 10 yıl Kıtay tilinin kotormoçu olup iştegen Aydana Kırgızstanga gelip öz işmerdüülügün baştoonu çeçken. Mugalimderdin kızı bilim berüü jaatına ıktap algach okuu borborun negizdegen. Кийинчерээк bul tarmaka kıldat taldoo jürgüzüp айти көндүмдөрүн өстүрө турган башталгыч мектеп ачуу керектигин түшүнгөн. Ал конкурентти ишкана долбооруна катышып 20 000 доллар грант утуп жеке менчик I-класс башталгыч мектебин ачты. Уже 16 мынакей 16 ноутбук алынган. Булар ар бири 750 же 850 доллардан алынган. Бизде бул мектепте программирование, анан робототехника бар да. Ошон үчүн балдарга ушундай ушул аркылуу ошол программаларды колдонушат. Биринчи класстагы эле балдар ушул ноутбуктарды колдонушту аябай жакшы билишет да. Кантип ачылат, кантип жазат, ичине азыр мышка менен кантип управлять этет, ошонун баары көргөзүлөт. Учурда мектепте 130'dan ашуун окуучу билим алууда. 50'den ашык жаңы жумуш орундары түзүлдү. Бизде ошол Ошто жок, Кыргызстанда жок дисерттерге басым жасайбыз. Ал эми жаш үйбүлө Ильяз менен Анара жеке бизнес баштоо идеясын ишке ашырып 2013 жылы кейтеринг компаниясын ачышкан. Иштин башында алар Ош шаарында жумасына 1-2 иш чарага катышып кызмат көрсөтүшчү. Убакыттын өтүшү менен алардын компаниясы көбүрөөк байкалып, буйрутмалардын саны өсө баштаган. Кийинчерээк алар конок сервис компаниясын түптөп 25 адамды жумуш менен камсыздады. Биз азыркы күндө ушул күндөрү шаардын тургундары арна Ошто жок десерттерди сунуштап келебиз. Алар ар түрдүү ягодалар кошулган биздин продукциялардын эң негизги мындай фишкасы десем болот, бул баардыгы натуральный продукцияда жасалат. Краска кошулбаган, на основе натуральных продуктов, в общем. Аталган долбоор ири өндүрүшчүлөрдүн ишин жакшыртууга да салымын кошууда. 13 жылдан бери кондитердик азыктарды чыгарган Барбол ишканасы продукциянын түрүн кеңейтүү максатында аталган долбоорго катышкан. Натыйжада компания жогорку сапаттагы продукцияларды өндүрүү үчүн заманбап жабдыктарды сатып алып, таттуулардын жаңы түрлөрүн чыгара баштады. Жардам болду негизи, ооба, жардам болду. Биз мурда баягы пряник кекстерди чыгарып келсек, ручной работага дагы басым жасалып келсе, азыркы учурда бул аппарат атайын мындай узун бир линиянын, мындай сахарная линия деп коюшу, линиянын алкагында баягы Өзбекстандан келген печенелерге конкурент катары чыга турган бир печенелер боло баштады да. Бул биздин ишканабызга чоң пайдаларды алып келди. Печенелердин түрлөрү мындай жаңы форматтарда чыга баштаган. Учурда аталган ишканада 345 адам иштейт. Ал эми конкурентти ишкана долбоорунун алкагында жалпы 20 миңдей адам жумуш менен камсыз болду. Алардын 9 миңи туруктуу. Бул жерде конкурсны катары 2 айдын биринде конкурс жарыяланган USAID боюнча. Ошол конкурста ким утуп кеткен, ошолорго грант берилген болчу. Аталган долбоор аркылуу жалпы Кыргызстанда 120 ишкана грант алса, алардын 30 Ош облусунда жайгашкан. Жалпы суммасы 6,5 миллион долларды түзөт. Гранттар көбүнчө жаңы жумуш орундарын түзүп, миграциянын агымын кыскартууга багытталган ишканаларга берилген. Зыйнат Ибраимова, Эдил Алиев, ЛТР, Ош шаары.